Мен суроом мынакей ошо Улуттук банктын өкүлдөрүнө да Бектор Кубанычбекович айтсаңыз, бүгүнкү күндө бизде деген онлайн обменка деген түшүнүк барбы? Урматтуу айдайым, жок, андай түшүнүк жок. Бирок сиздерде маалыматыңыздар бар да, жанагы биздеки иштеп аткан обменкалар сиздерден лицензия алышат да, туурабы? Туура. Маалыматыңыздар бар да, ошо обменкалар бүгүнкү күндө ошо онлайн обменка деп дагы ошондой бизде Түшүндүм. иш алып барып атышат да. Бирок ошо эч кандай лицензия алышпайт, эч кандай налог төлөнбөйт. Анан бунун баарын ошо ким надзорный орган өзү сиздер да, туурабы? Туура, түшүндүм. Бул деген чын эле абдан чоң көйгөй. Бул безлицензионная деятельность деп аталат. Ошо телеграм канал аркылуу онлайн доллар, башка валюталарды сатып алабыз, ошо курстар белгилеп, ошондой фактылар бар. Биз Кичине катуураак айтасызбы? Жакыныраак айтсаңыз микрофон. Безлицензионная деятельность, лицензиясыз обмен валюты ушундай алып барып аткан иштер бар, ошондой безлицензионный деятельность. Биз ага ошону чектөө боюнча каршы аракеттердин баарын жумшап атабыз. Ошо 1 жылдан бери укук коргоо органдарга да кайрылып атабыз. Ушу по пресечению незаконной, безлицензионной деятельности по обмену валют деп. Бектор Кубанычбекович менден ушу сунушта өзү негизи ушу онлайн обменкаларга сиздер бир ыкчам түрүндө, мыйзам түрүндө киргизесиздерби, бирок ошолорду да бир өзүңүздөр контролго алышыңыздар керек деген ойдомун. Эмнеге дегенде, мынакей ошол шылуундар, мошенничество болуп урдалган акчалардын баары банктан банкка которулуп атып, акырында ошо онлайн обменкага келип, криптовалюта менен же болбосо жанакындай биткоин менен легализация болуп чыгып кетип атат да, ошодон улам ушул суроо пайда болуп атат. Андан тышкары мен да кайрылат элем мынакей МВДнын өкүлдөрүнөчү. Өзү негизи азырда биздин көптөгөн мынакей коллегаларыбыз М-банк тууралуу көп маселе көтөрүшпөдү. Мен атыма да көптөгөн жарандар кайрылышкан. Ошодон улам анан мен дагы ошо МВДнын өкүлдөрүнө тагыраак айтканда ошо следователь кибербезопасность боюнча кайрылып маалымат алганбыз да. Эмне себептен ушундай шылуундардын акча урдаганы көбөйүп атат, кантип биз жардам бере алабыз, кантип токтотсок болот депчи. Анан ошондо айтышты да, биз следователь катары дейт, бизге арыз түшкөндө биз банкка чалабыз биринчи очередь дейт да. Банкка чалганда алар суранышат экен ошол счетту заморозить деп. Ошол эле банктар, когда они замораживают счет, получается, они замораживают только онлайн-банкинг. Вот смотрите, когда пропадают деньги, в первую очередь клиент куда звонит? Они звонят в банк и оповещают, что нужно заморозить немедленно счет. Они замораживают, но при этом они не замораживают вот эти карточки. То есть те деньги, которые списываются с счета, мошенник может пойти, оказывается, и через терминатор их обналичить. Поэтому вот я бы хотела тоже, наверное, это Нацбанку, да, обратиться. Пожалуйста, возьмите во внимание. Вот надо, наверное, в первую очередь заморозить как онлайн-банкинг, так и транзакции по карточкам. Это первое. Второе, я бы хотела попросить, чтобы все-таки была координация банками. Вот недавно тоже ко мне обращались наши жители, говорят, что вот позвонили в один филиал заморозил, но с другого филиала, оказывается, вывели деньги. То есть это получается только вот в одном банке между филиалами нету, как сказать, координации. Ошондо бир көзөмөлгө алсаңыз.